Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 3 доллар 80 цент салып алдым. Азыр «Задача» деген жерге кирип, бул жерден «Завершить» ти басам. 1 доллар 52 цент иштейт экенбиз. Задание аткарылып жатат. Азыр эми ушул акчаны чыгарып туруп, анан кийин улантабыз. Азыр бул жерден акчаны чыгарабыз, «Отозвать» деген жерди басабыз. Басып туруп, BEP 20 сетинде 1 доллар 52 центти чыгарабыз. Эми бул жерден копировать этип алабыз BEP 20 USDTнын адреси. Мына, достор, 1 доллар 52 цент деп жаздым. Биткет биржасынан алып келген адрести койдум. Бул жерге паролду жаздым. Эми «Подтверждение» ны басамын. Успешно кетти, Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Мисалы үчүн, бул жерде VIP тарифтерин алып иштейбиз. Биз алган тариф 8-айдан 10-айга чейин иштеп берет экен. Ошондо 2 ай иштеп берет экен, 2 айга жетпеген убакыт иштеп берет экен, 6сына чейин. 1 доллар 52 центтен түшүп турат экен. Андан кийинки тариф 8 доллар 80 цент турат экен. Бул да 3 доллар 52 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 28 доллар турат экен. Бунда 11 доллар 20 центтен. Андан кийинки тариф 88 доллар турат экен. Мында 35,20. Андан кийинки тариф 188 доллардан турат экен. Күнүнө 75,20 центтен иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Биз алган тариф болгон 3 доллар 80 цент салып, бүгүн эле 1 доллар 52 центин чыгарууга койдук. Анан дагы, достор, «Команда» деген жерге кирип, бул жерден копировать этип алабыз адрести. Ушул адрес аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 20, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Үч линия менен төлөп берет экен. Ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Эми акчаны кандай кылып салабыз дегендер үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, мынакей, толтура сетте бар экен: BEP 20 USDT, TRC 20 USDT, BEP 20 USDT, Polygon USDT, Эфириум, Polygon, BNB, Трон түрүндө салып алсаңыздар болот экен. Кайсысы ыңгайлуу болсо, сала бересиздер. Ошо, достор. Анан кийин бул жерди басып, каналына подписаться болсок болот. 24 саат бою жооп берген админи дагы бар. «Финансовый запись» деген жерге кирсек, 17ден 46 өткөндө 3 доллар 80 центти салып алдык. Анан задание аткарып, 1 доллар 52 цент чыгарууга койдук 17ден 48 өткөндө. Мына, достор, 3 доллар 52, 1 доллар 52 цент биздин баланска келип түштү. Эч кандай скриншот эмес, бул акча түшкөнүн көрсөтүп жатам. 2025-жылы 08-ай 17си, 17ден 48 өткөндө түшүптүр. 17ден 48 өткөндө чыгарганбыз, дароо эле акча түшүптүр. Мына, достор, азырынча бул сайт төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. VIP деген бөлүмгө кирсеңиздер, кайсы ыңгайлуу болсо, алсаңыздар болот, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Негизи 3 күндө ашыгы менен акчаны актап алат экенбиз, бирок канча убакыт иштейт, мен дагы билбейм. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Кимге кызык болсо, бул сайттын ссылкасы комментарийде болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.